Эне дайым жалган айтат. Эмне дейт? «Балам, жегин, мен ачка эмесмин», — дейт. «Сен жегин, — дейт, — менин курсагым ток», — дейт. «Балам, мобу акчаны ала бер, мен муктаж эмесмин», — дейт. «Балам, сен кийингин, менин кийимим көп», — дейт. Балам, бул жуурканды жабын, мен үшүгөн жокмун», — дейт, «мен ысып жатам», — дейт. «Балам, ыйлаба, кыздарым, ыйлаба, мен ооруган жокмун», — дейт, «жакшы элемин», — дейт. Энелердин жалган сөзү ушулар экен. Аллахумма иж'ал умми ва уммахатакум мин сайидат ахли жанна. Аллахым, менин энемди жана мени угуп жаткан инсандардын энелерин бейиштеги эң улуу Хадича энебиз, Айша энебиздер менен бейиштин төрүдөн орун бергин. Тирүүлөргө узун өмүр бер, өткөндөрдү өз рахматыңа алгын. Эне бул жалгыз инсан экен. Дуа кылган кезде да өзү.